Сени татыктуу көрбөгөндүгүмдөн же кандайдыр бир кемчилигиңден улам кызматтан алган жокмун сени. Бир гана себептен улам сени кызматтан алуума туура келди. Сен ар бир согушта жеңгениңден кийин адамдар жеңишти Аллахтан эмес, сенден деп билип калышты. Мен да ошондон кабатыр болдум. Болбосом сени кызматтан алсам да, жеңиш уланды. Бизди жеңишке жеткирүү Аллахтын иши. Биздин милдет күрөшүү. Биз Аллахтын ишине аралашпайбыз, деди. Ооба. Орозо башталганда же мен ажекеге чалат элем, же ажеке мага чалат эле. Кайсы күнү, качан эме кылабыз? Ар бир орозо маалында, орозо туткан маалыбызда ажеке өзүнүн ажыларды, аалымдарды ээрчитип алып, менин үйүмө келчү да. Бир күн менин үйүмдө ооз ачат элек, бир күн менин үйүмдө тарап окуйт элек. Анан ошол жерде тарап окугандан кийин ажекем шашпай отуруп алып, чайды ичет эле, көп нерсени сүйлөй берет эле. Ошентип биз өткүзчү элек. Ар орозо башталганда же мен ажекеге чалат элем, же ажеке мага чалат эле. Кайсы күнү, качан эме кылабыз? Анан кийин мен бирде бир эмнегедир ушул өзүм алаксып отуруп чалбай калыптырмын да. Чалбай калсам, орозонун бир 5-и, 10уна жетип калды окшойт. Анан кийин Тойгонбай ажы чалып калды. Ошо ажекем кыжаалат болуп атат, эмнеге Камчыке быйыл бизди чакырбайт бекен, эмнеге бизди бүгүн, быйыл бизге унчукпай койду го, барбайт бекенбиз деп кыжаалат болуп атат депчи. То есть ажекем дагы ушу менин үйүмө келгенде, мени менен ушу ооз ачканга бир күнгө аракет кылчу эле да. Ошо ар жылы мен эң негизги ушул кишинин мага жоктугу ушул орозо маалында. Азыр эми ажекемсиз ачып калдык. Чубак ажынын ордунун жоктугу мага ушу орозо маалында укмуш билинет да. Орозо маалында укмуш билинет мен үчүн. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздерден жардам сурап кайрылып жатабыз. Үч баланын энесимин. Уулум Омар 6 жашта, врожденный паралич, ДЦП төртүнчү степенде. Жалгыз бой энемин. Үч баламды Алланын жардамы менен өзүм чоңойтуп келатамын. Ооруган балам менен жашоо аябай караңгы болуп кетет. Балам тырышып ооруса, жан дүйнөм, менин денем тырышкандай кыйналамын. Суранамын, кыргыз элим, балама 5 сом, 10 сом болсо да жардам бериңиздер. Жок дегенде, мени көрсө, апа деп мени тааныса деп үмүттөнөм. Жаны оорубай жашаганга себепчи болуңуздар, суранамын. Балдарыңыздар оорубасын. Улуу Рамазан айында дубаңыздар кабыл болсун. Сиздердин партия менен Чубак ажы Жалилов дагы депутаттыкка аттанат деген маалымат бүгүн тарады. Ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз дейт. Аттанмак деген. Урматтуу шайлоочулар, куттуктаганыңызга рахмат. Адамдын өмүрү бул турмушта, бул жашоодо бир жолу берилет экен, кандай адам болсо дагы. Эми турмушта ар түрдүү адамдар бар: жакшысы бар, бир аз орторогу бар, мамлекетке күйгөнү бар, күйбөгөнү бар, тазасы бар, таза эмеси бар. Бирок турмуш деген, өмүр деген өтө берет экен. Ушул өмүрдө, ушул турмушта, ушул мүмкүнчүлүктө элге кызмат кылып калсак, бул биздин бир бактыбыз, чоң бактыбыз болот экен да. Ошондуктан убакыт өткүзбөй, ар бирибиз аракетти кылышыбыз керек. Мына мен деле азыр сиздер туулган күнүм менен куттуктап атасыздар, бирок мен деле мындай карап турсам, уже жаш өтө баштаган, жаш уже жылып атат. Жанагы мен 27 жашымда ошол депутаттыкка койгон экенмин, биринчи койгонумда. Ошондон бери ушул эл менен, журт менен аралашып келе жатамын. Ал эми Чубак ажы Жалилов жөнүндө айтканыңыз боюнча, Чубак ажы Жалилов бул биздин эле мамлекетибизде эмес, мусулман калкында, дүйнөдөгү мусулман калкында эң таасирлүү адамдардын бири болгон. Анын ыйманы, ыкласы, билими, анын элге болгон, мамлекетке болгон сүйүүсү ушул маселелерде анын ыкбалын көтөрдү. Алла Таала мунун ыкбалын көтөрдү анын билимине жараша, анын илимине жараша. Биз көпчүлүгүбүз окуйбуз Куран китептерди, мусулман китептерин, бирок баарыбыз эле түшүнө бербейбиз. Мен деле окуганда кээде түшүнбөй калам. Бирок ошо түшүнбөгөн жерлерибизди бизге талдап түшүндүрүп, элге ушундай бир аалым катары урматтап сыйланган адам болчу. Эми ажекенин көзү өтүп кеткенден кийин ал «Мени менен барам деди эле, мени менен барам деди эле» деп айта бериш, бул кээ бир адамдарга оңой болушу мүмкүн, бирок мага өтө кыйын. Себеби Чубак ажынын бул дүйнөдөн өтүшү мен үчүн өтө оор сокку болду, өтө оор сокку болду. Мен ушундай бир чоң кайгыга баттым. Ошол маалда өзүм дагы ооруп турат элем. Мен кайрадан ооруп калдым, ошондо кайрадан ооруп калдым. Кийин, Аллага шүгүр, кайра жакшы болуп калдым. Эми Чубак ажеке менен менин мамилем өтө жакшы эле, өтө ысык эле. Мен бир эле нерсени айтайын: мына жылында орозо маалында Чубак ажы, Садырдин ажы, раматылык бейишин берсин, Абдышүкүр ажы, Тойгонбай ажы, Асан ажы, ушуга окшогон биздин мамлекетибиздеги мындай крупный мындай диний аалымдары ар орозо маалында бир күн менин үйүмө келишчү да. Бир күн менин үйүмө топтолуп келишип, ошол жерде ооздорун ачышып, ошол жерде таравийлерин окушуп, бата дубаларын кылып кетишчү. Орозо башталаары менен мага Чубак ажы чалып айтчу: «Камчеке, сизге ушунчанчы күнү барабыз», — деп. То есть ушунчалык биздин мамилебиз жакшы эле. Эми акыркы маалдарда Чубак ажы дин жактан эле эмес, дин аалымы эле эместен, коомдук иштерге аралаша баштаган, мамлекеттик иштерге аралашсам деген үмүтү болгон. Себеби ал кишинин тазалыгы биздин мамлекетибизге керек эле. Мына азыркыдай ыплас шайлоо болуп атканда как раз Чубак ажы керек эле. Ушул киши токтотсо, ушул токтотот эле. 2015-жылы мени Тойгонбай ажы, калп айттырбайт, Чубак ажы мага, Тойгонбай ажы экөө келген. «Биз ушу бир партия менен шайлоого барсак, кандай болот?» — деген. Мен ошондо айттым эле: «Барбаңыз», — деп. «Сиз барбаңыз, сизге ал жердин кереги жок азырынча», — деген. Бирок мен ошол сөзүмдү угуп, 2015-жылы барган эмес. Мен андан кеңеш сурайт элем, ал киши менден кеңеш сурайт эле. Себеби саясатты мен көбүрөөк билет элем, а аалым жагын ал киши көбүрөөк билет эле. Анан кийин ушул былтыртан бери сөз боло баштаган. Мен өзүм деле айткам ал кишиге. Мени мына Абдышүкүр ажы угуп отурса керек, ал киши калп айттырбас. Бир күнү менин үйүмө топтолуп дагы келип калышты. Орозо маалында болсо керек эле. Ошол Садырдин ажы бар эле, Чубак ажы бар эле, Абдышүкүр ажы бар эле, дагы көптөгөн бир 10 чакты ажыларыбыз бар эле. Бул эми мен авангарддагы кыйын крупный ажыларды айтып атам, башкалар дагы бар да. Ошол менен отурганда мен ошолордун көзүнчө өзүм ачык сунуш кылганмын: «Урматтуу ажеке, Чубак ажеке», — эми мен ажеке деп койчумун, бирок ал менин иним болчу, «сизге мен ачык ушундай бир сунуш кылайын». Нимат ажы бар эле, мына Жалал Абаддык Нимат ажы, Мусулманкул ажынын баласы, менин досум болот. Ошол жерде мен ачык айткам: «Мен сизге ачык сунуш кылайын, сиз биз менен шайлоого барыңыз, биз менен шайлоого барыңыз. Быйылкы парламенттик шайлоого барып, ошол жерде парламентти кайсыл бир деңгээлде тазалаңыз. Сиздин аураңыз, сиздин парламентте отурганыңыз уже парламентти тазалайт», — десем, ошондо айтты эле: «Мен эми сизди уктум, рахмат айтканыңызга, бирок мен ойлоноюн, мен ойлонуп, анан кийин силерге жообун берейин», — деп ошондо айтты эле. Бул эми бир мен эсимде жок, бир 4-5 ай, 3-4 ай болуп калган убакта. Андан кийин мына июнь айы башталып калды, шайлоолорго даярдыктар баштала баштады, башка боло баштады. Ошол маалда Тойгонбай ажы менен менин үйүмө келип калды. Ажыке өзү көп келчү менин үйүмөчү. Өзү ушундай мени менен сүйлөшкүсү келгенде, баарлашкысы келгенде чалып эле: «Камчыке, мен сиздин үйүңүзгө барып, бир куюм чай ичип кетейин дедим», — деп чалып калчу. Колу бошоп калса керек, анча мынча адам менен сүйлөшүп калгысы келип калса керек. Анан ошондо «Макул, келиңиз» деп эле, мен дагы көчөдө болсом деле, башка жакта болсом деле, шаша буша чуркап келип үйгө, ажекем келе атат деп, үйдөгүлөрдү айтып деп даярдап калчумун. Анан ошону бир күнү дагы Тойгонбай ажы чалып калды: «Биз Чубак ажы экөөбүз сиздикине кетип атабыз, каяктасыз?» — деп. Анан мен айтып калдым: «Ай, мен үйдөмүн, келе бергиле, конечно», — десем, «Эч нерсе даярданбай эле коюңуз, биз жөн эле барып чай ичебиз», — деп. «Конечно, келе бергиле», — дедим. Үйгө келип, чай ичип отурдук, сүйлөшүп, жакшынакай баарлашып. Ошол жерде мен баягы сөздү дагы жаңырттым: «Чубак ажеке, мен сизге айттым эле. Сиз мага жообун берем дедиңиз эле, эмне болдуңуз? Биз менен барыңыз, сизден суранам мен десем, айтып калды: «Кайсы партия менен барасыз?» — деп. Мен айттым: «Эми азырынча, — дедим, — Ата Журт менен деп турамын, бирок Мекенчил менен барып калышым да мүмкүн, себеби Мекенчил партиясында Садырды чыгарып алышыбыз керек болуп атат. Ошо Садырга кичине бир жардам болсун, кол кабыш болсун деген аракетибиз болуп атат», — десем, айтып калды: «Эгерде сиз Мекенчил партиясы менен барсаңыз, мен да сиз менен барат элем», — деп оозунан чыгып кетти. Ушинтип айтты. Айтканда анан мен айттым: «Келиңиз, дуба кылыңыз, — дедим. — Келиңиз, дуба кылыңыз», — десем, «Кой, коюңуз, азыр дуба кыла берсек, элдер угуп калса, анан мени шайлоого кетип атат экен деп, анан дагы сөз чыгат да», — деп өзү тартына берчү да, тартына берчү да. Өзү бир жагынан ушул мамлекеттик кызматка, депутаттыкка барып, элге жардам берейин деп аракет кылчу, бирок өзү тартына берчү да. Тартынып, кандай болот экен, эл кандай кабыл алат экен деп, ушинтип ойлой берчү да. Анан ошондо эле мен айттым: «Жок, — дедим, — келиңиз, дуба кылайлы, сиз биз менен барыңыз», — десек, анан кийин отуруп Тойгонбай ажы үчөөбүз анан кийин дуба кылдык эле, дуба кылдык эле. Ошондо мен айткам: «Эми, — дедим, — ажыке, сиз Уламалар кеңешинен чыгыңыз, себеби эртең мыйзам негизинде сиз Уламалар кеңешине келсе, дин жолунда экенсиз, то есть диндин кызматында экенсиз деп сизди регистрация кылбай койбосун. Ошол жактан чыгыңыз, мечитиңизде, чоң мечитиңиз бар, ал жерде иштесеңиз, официально аны тапшырыңыз», — десем, «Жок, ал жерде официально иштебейм», — деди. «Ал жерде официально иштебейм», — деди, «бирок Уламалар кеңешинде бармын», — деди. Ошентип сүйлөшүп, жакшынакай болуп кеткенбиз. Анан кийин ажыке Уламалар кеңешинен чыкты. Биз Тойгонбай ажы менен тез тез байланышып турдук, сүйлөшүп турдук. Мен өтө кубанып, сүйүнүп, өзүмө өзүм батпай, ушундай улуу аалым менен барат окшоймун деп, өзүмчө таза кубанып калдым. Бирок Алла Таалам насип эткен эмес экен. Алла Таалам ушул ажыкебизди парламентке келишине буйрубаптыр, буйрубаптыр. Ажыкебиз бул дүйнөдөн өтүп кетти. Эми бул ажыкенин бул тарыхын айтып, мен ушун үчүн мага добуш бергиле дебеймин, ушун үчүн мени шайлагыла деп айтпайм. Бирок тарых үчүн мен айтып коюшум керек болгон окуяны. Анан эгерде бул үчүн мага добуш бергиле десем, мен ошондо эле эмени, Тойгонбай ажыны сүйлөтүп чыкмакмын шайлоонун алдында. Чубак ажынын атасы бар жана башкалары бар, Асан ажылар бар, ошолорду сүйлөтүп чыкмакмын, ошолордон айтмакмын: «Айткыла чындыкты», — депчи. Бирок мен муну колдонгум келген эмес. Мына шайлоо бүтүп атат, бир күн убакыт калды, ошондо айтууга мажбур болуп атам чындыкты, чындыкты айтып коюп атам. Бирок дагы бир жолу айтамын, дагы бир жолу айтамын: ажыкем жанымда болгондо, анда сиздер менден сурабай туруп эле бүт мамлекетибиздеги момун мусулмандардын көпчүлүгү бизге добуш бермек. Бирок азыр ушул ажыкем менен ушуну сүйлөштүк эле, дуба кылдык эле деп, ушун үчүн добуш бергиле деп айтпайм. Бирок ажыкенин мага берген осуяты, мага берген убадасы менин жүрөгүмдө, акылымда калды өмүр бою. Бул кишинин ошол берген дубасы, сиз менен мен шайлоого барам деген убадасы менин жүрөгүмдө калды. Мен ошого ыраазымын.